Бүгүн Ой Ордо борбору ушундай тегерек стол уюштуруптур. Бүгүнкү тегерек столго ушу жанагы ар кайсы тармактан келген мүчөлөр, ассоциациябы же башка бизнес структуралардан келген мүчөлөр келиптир. Андан тышкары ушу жана мамлекеттик органдардан, бул ушу Экономика министрлиги, Жогорку Кеңештин депутаты, анан биз мына салык кызматынан келип, ушу жолу болуп, ушу бүгүн жалпы эле ушу салык саясийин талкуулап, анан жана жакында кабыл алынган мыйзам боюнча дагы ошо көп суроолор болуп атат. Бул жанагы бирликтүү салык ставкалары төмөндөтүлгөн боюнча, сатуудан салык боюнча, анан башка эле жана жалпы ККМ колдонуу, электрондук эсеп фактураларды, ЭТТНди колдонуу боюнча көп ошондой маселе, суроолорду берип атат да. Анан биз тараптан, ушу жана мамлекеттик кызмат органдарынын тараптарынан ушундай жоопторду берип, анан жанагы эмки кийинки каралып жатар өзгөрүүлөргө ушуну сунуштарды кароого даярдыкты айтып жаттык.